Бул темир устачылыкты 20 жашымда баштаганмын да. Чыныгы темирге берилип иштегеним 20 жыл болуп калды. Ага чейин ат такалайт элем, така согот элем. 2009-жылдары мен Москвага барып, атайын балдар ушу тууралуу иш менен барып иштеп калганмын да. 6 жыл иштеп келдим ал жерде. Жакшы, Россиянын усталары өтө күчтүү болот экен. Күзнестери. Орусча айтканда күзнес деп коет экен эмеспи? Күчтүү экен алар. Ошолордон үйрөнгөнүм ушулар. Кудайга шүгүр, ушул менен тирлигим бала чаканы багып келе атамын. Бирок дагы деле мен айтып коет го, туу чокусуна жетиш бар деп коет го, жетиш үчүн ал дагы бар экен. Ошо сыңар бул темирдин иштеп дагы көп нерселерин билбейм, сырларынчы. Бирок аракет кылып өзүм чыгарма менен чыгарамын, жасаймын. Эми темирге биринчи бул эгер отко салып жасай турган болсом, эми уже отко түшкөндө муну орусча айтканда кованый деп коет экен. Отко салып, ийип жасайм да бүт эмелер. Мисалы мына ал жерден бир гүлдү көрсөтөйүнбү? Мына роза гүл да. Ой 2-3 күн болду жасаганыма, ушунуч. Бүт отко түшөт ушулар. От менен бүтөт да бул темир. Кудайга шүгүр, ошол 6 жыл иштеп келдим Россияда. Куду ушундай өнөөлөр үйрөнүп келдим. Эми туулган күнгө, юбилейге көп заказ беришет, жасап берем ушундайларды. Ар кандай эми типте жасап берем. Роза гүл. Мисалы жүзүм койгуч деп була жүзүмдөн сүйнер жасап бериң дейт. Ошондой. Бул столдун үстүнө коет. Сүйнер да. Ручкалары коюла турган мына ал. Бүт. Базардан алам, основной. Базарда сатат бул темирлерди. Алып келип жасаймын. Калган өзүм отко салам деген дедим го бая кызым. Ошо сыңары калган от менен бүтөт бул. Сварканын жардамы менен калгандарын кээрлерди сваркалаймын. Ошол. Отко түшкөн темир кымбат болот. Бая сваркалап коет го жөнөкөйлөп, мисалы башка темирлерди. Ал арзан. Бул отко түштү кымбат да. Ал эмгек менен кеп. Кол балка менен гана иштеп, ийретип, бурап дегендей жасалат да. Экөөнүн айырмасы өтө чоң. Сварка менен отко салып иштеген айырмасы өтө чоң. Кандай десем, бул темир өтө өзү турушу катык. Отко салып кызыткандан кийин тетрадтай жумшак болуп калат. Камырдай деп койсок болот. Камырдай кылып ийип жасап койсо болот да. Ага да эп керек да, мындай жасап. Отко түшкөндөн өтө жумшак болуп калат. Ошондо каалаган фигураны чыгарып аласың. Мен мисалы бир мангал жасаганмын. Италияга кеткен. Белекке кетти. Ол өтө коз жасалган эле да. Бирөө заказ берип калды Бишкектен. Мангал жасап бердим. Италияга кетти. Ошол менен эң алыска кеткеним. Подаркам, белегим. Эң көп талап кылган мына роза гүлдү жасаганымда. 3 күн жасайм, 3 күндө жасаймын. Буну эми фигурасын аласың, кыркасың. Бураштырасың, отко саласың, сваркалайсың, тазалайсың, анан краскалайсың. Бунун иши көп да. Бул жүзүмдү мен бир жумада жасаганмын. Жүзүмдүн өзүн жасаганмын. Ордугу да бир 20 килограмм чыкса керек бул. Бул дасторконго коюлат. Мыйман келгенде, Уда келет, дос жарың келет. Ошондо уш дасторконго коюп, мисалы банан, алма, мөмө жемиштерди коюп, койсоң өтө сонун чыгат да бугачы. Анан жүзүмдү жасап мындай эме алып койгонмун. Бул да өзүмүн чыгармам да, ойлонуп отуруп жасадым эле да, болот экен деп. Дагы шүр жакшы чыкты фигурасы. Бул бүтүшү темир, бүт эле темир бул. Идея өзүңүздө туунду? Ушундай идиш жасайм.
Bunu özüm oylap taptım bunучу. Болуп эткенде биринчи сүрөткө тартамын. Сүрөт тартып алып, ошондой кылып, кээде чыкпай калат сүрөттөгүдөйчү. А кээде сүрөттөн ашча чыгып кетет да. Ушундай айырмасы өтө чоң болот bunучу. Abduraşit bizin ailemizin içindeki bir önörlü adamların katarında kiret. Bul negizinen önörün birinci Svarkalık işlermenen başlagan. Bizden ayıl sentribizden mesela rayondan alısda turabız. Bu mesela Svarkalık iş boyunca sarıp kalsak biz rayonga barıp bir ustalarga svarkalatып antip kelчүбүз. Азыр бул сваркалык өнөрүн уланткандан бери биз алыс жукка барбайбыз. Толук ушул Абдурашиттин үйүнө келип, не ишибиз болсо сваркалык бүтүрүп жүрчү. Андан кийин бул бир эле сварка менен алектенбей, аттарга така согуп атты, мык согуп атты. Мындай көбүрүктүн негизинде анандай гүлдөрдү жасады, темирден коз ар кандай нерселер жасады, үзөңгүлөрдү жасады, мына вешилканы жасады. Элдер ушунун вешилкасын жасагандан бери мисалы магазинден сатып албай вешилканы. Ушунун вешилкасына кызыгып, сапат жагына кызыгып, уштан алып атышты. Дагы заказ берип турушат, вешилка жасап бер деп. Элге не жакса мисалга, бул баланын дагы артыкчылык нерсеси интернеттен темир боюнча нерсени көрсө элге керектүү. Ошону жасайт. Ушуну ягы менен бул айырмаланып турат. Үзөңгүлөрдөн коз кылып жасап, элге мындай жагымдуу нерселерди жасап тартуулап турат. Дагы бир нерсени кошуп кетейли, бүгүн айылыбызда спорт аянтчасы ачылды, көрдүңүздөр. Ошонун дагы темир иштерине көптөгөн мындай эмгеги бар деп айтса болот. Көп нерсесин бекер жасап берди. Биринчи бизге жасагандан кийин ушуларды көрүп алышып, айылдагы келиндер, жалпы эле ушул айылдагы аял затына тиешелүү буюмдарга аял кишилер көбүнчө кызыгып жасап бериңиз дешет. Анан мисалы гүл койгуч, ошондой нерселерди интернеттен көрүп калсам, ушундай гүл коюш жасап бербейсиңби? Бир айын 2 койгондо, бир койгондо 5 бата турган же 3 бата турган кылып десем, ошолорду жасап берет. Жасап берип атат. Ошентип көмөк көрсөтүп турам мен дагы. Өзүмдүн ойлорумду айтып, мындай кылсак кандай болот, бунусу мындай кылсак кандай болот деп айтып турам. Бул өзү темирди сүйгөн киши, мен колдоп турам. Ат кийген буюмдарын азектеп, жакшына сактап, колдоо көрсөтүп турабыз, бала чакабыз үй бүлөбүз менен эле. Основной мен ушу сапатына басым жасайм да. Эң биринчи сапат. Сапатка карап иш кылыш керек. Сапаттуу жасасаң, эл дагы ыраазы болот. Анан кыргызда сөз бар го, боло берет деген сөз. Ал боло берет деген сөз болбойт. Жакшы жасаш керек, сапаттуу жасаш керек. Бар, кызыккан балдар бар. Кызыккан балдар бар. Келишет, сурашат, жасап көрсөтөмүн, мынаны мындай кыласың, отко салып мындай кылып ийесин, мындай деп. Мисалы така сокконду да биринчи така соккондон башташ керек өзү негизи. Анан кийин секин болот бул нерсе. Бирок адам кызыкса тез эле киришип кетет бул ишкечи. Кызуу керек экен биринчичи.